Атадан калган салт менен амандашып алайын, салты бузбай илгерке саламдашып алайын. Обонуңду өзгөрт деп кечөө тапшырманы берди эле Түгөлбайдай агайым, эстекемдин устаты Алымкул атаң. Обонун алдыңарга салайын, ак бата берем деп келген, акындыгым текшерген аталар, амансыңарбы? Маңдайынан куттамган, бейиштин жыты жыттанган апалар, амансыңарбы? Намысты колдон бербеген, эл үчүн иштеп тердеген байкелер, амансыңарбы? Керим аралдай керилген да, келини мыкты дедирген жеңелер, амансыңарбы? Оюндан башка билбеген, ойлонуп күн түн жүрбөгөн бөбөктөр, амансыңарбы? Амандаштым, агайын, анда мен бөлөк чабайын. Эсендештим, агайын, эми мен сага карайын. Алакан чапкын калайык, андан айтышты ачык деп жарыялайын. Эй, бале, баракелде, мына ушундай дем менен отуруңуздар. Эл билет, айтпасак деле да, эстекемдин кандайын. Кай жерге барсаң, ушинтип жаркытчуң эле маңдайын. Таалайдың элдин астында такылдатчу таңдайын. Алгач эстекем ырдап кетчү эле элимдин сурап дан жайын, элимдин сурап мал жайын. Биринчи чыктым деп кайгырбайм, кай жерге барсам эстекем, себеби биринчи болгон ар дайым. Эй, бале! Мамбет айтышалы келеме, айтышты куруп берели. Айтышка келген кезинде жанчышыш керек, себеби сен бүгүн айтар сөзүмсүң, көргөнгө мыкты көзүмсүң, эстекем жолун уланткан эртеңки күнгө көчүмсүң. Кытайдан келип турсам да, акындардан көзүрсүң. Эй, энебиз бөлөк болсо да, ар дайым өнөрдөн минтип эмишкен ошол сен менин бүгүнкү эмчектешимсиң. Эми, Мамбет жан иним, уктап жатсаң, уктаганга түнүм бол, уйкумду ачсам, күнүм бол. Эригитип элди сүйүнтүп, эстекемдей пирим бол. Жаркылдап турган жанымда жаңыдан ачкан гүлүм бол. Дүйнөгө дүкөнгө чуркар иним көп, сен дүйнөгө чуркар эним бол. Нампаңга жумшар иниң көп да, сен намыска чуркар иним бол. Жармага чуркар иним көп, сен жарышка чуркар иним бол. Кел кетенчик дебей чуркагын, кел, келин келди бүгүн бол. Алакам чабып, канакей, ак калпак калкым, бата бер. Ааламга чуркап, канакей, ачылып кетсин бүгүн жолу. Турат байкем ушинтип баштоо кылат, инисин ар дайым да мактоо кылат. Мактабасаң, иниси, билесиңер, сахнада байекесин таптоо кылат. Жакшылап мактап, мактай бер, байеке бай. Көңүлгө жакшы сөздөр сактоо кылат. Агындып, агын суудай шаркырайсың. Негизи тез аккан кыян, билесиң, бат соолугат. Айтышыбыз эң жакшы болуп турсун, бул жактан жакшылар жакшыларды жолуктурсун. Ашы кемдин обонуна бир салайын, атабыз да келген сыяк болуп турсун. Алаканды чапканыңар терметкенде, акындын жүрөктөр ай согуп турсун. Биринчи чыгып, байке, сахнага биринчи орун алып кетүүбүз толук мүмкүн, эй. Эй, бале. Амансыңбың, Азиянын арыстаны, барсыңбың, Ала-Тоонун барыстары, эй. Баскан жерин чиркин булар түп түз кылбай кете албаган, согуп турса тамырда намысканы. Мен сенин кандашың элем, бир кездеги Кытайдан келип калган алыстагы. Алыстан келсем дагы, бул жакаң 6 жыл болдуң ырас, келип турмун айтыштан бүгүн да жарышканы. Амансыңбы, кыргыз эл, маңдайдагы, эй, алакандай жерлерин тарттырбаган Ала-Тоодон бийик болгон намыстары. Баш ийип салам бердим кыргызыма, барсыңбы, баатыр кыргыз, ай, тарыхтагы, эй. Эй, бале, баракелде. Агытып айтышайын чидеримди, шыпырайын башымдан жүгөнүмдү. Белди бекем бууп келдим бул айтышка, анда эмесе билегимди түрөйүнбү. Мындай кезек бир келбейт филармонияда, токтотоюн толкундаган жүрөгүмдү. Ашык эмес текемдей аван салып, толкутсам деп келдим мен бул элимди. Ыр менен далилдейин, ырыстуу журт, өзүңдүн аябастан ай сүйөрүмдү. Абактан алып чыгып ажоо кылдың, акыйкат, чындык айткан бир эриңди. Мен да балким айтыштын жылдызынан айланармын, колдоп коштоп отурсаңар ай сүрөнүңдүң, эй. Эй, бале, баракелде, сүрөп дем берип отуруңуздар. Мен анда бир тарыхты сайрап өтөм. Эстекем да чек арашып Кытай жака барган экен. Тарыхта калган кайран Залкар атам тамырында кенен кенен жайган экен. Кытайлык кыргыздарга барып атам, кыйкырын сүрөн концерт салган экен. Эстекемдин туулган күнү 5-май, энекемдин эсинде калган экен. Билесиздер, 5-май мыйзам күнү, сөзүмдүн кайсыл жери жалган экен. Мен ошентип 5-май төрөлүпмүн, муну ушинтип чоң тарых калган экен. Эстекемдин туулган күнү төрөймүн деп, энекем атамдан мыйзам кабыл алган экен. Бирок эстекемдей Залкарды көрө албадым, балаңдын башындагы чоң арман экен. Эстекемдин элесин өчүрбөстөн, эң ыйык мурастарын жалгап өтөм. Эй, бале, баракелде. Айтыш фон чыгарды элим деген жигиттерди, Байгалдын акындары бул сахнадан ал тургай ак тулпарын минип келди. Дал ушул айтыш фонд чыгардыгың элим деп күйүп жаткан күлүктөрдү. Сан миңдеген, сандаган саясатчылар кылаң албаганды, Садык Шер өзү жалгыз туруп келди. Айтыш фонд болгон үчүн, билесиздер, Кытайдан да биздей балдар жылып келди. Элимден айтыш фонд болгон үчүн эчен деген жаш балдар ай чыгып келди. 30 жыл мамлекет кылаң албаганды, 20 жыл бою айтыш фонд кылып келдиң. Эй, бале, баракелде, баракелде. Ой, Турат байке, кандайсың, чыгам бала? Сен бүгүн Манастадан уранда да боорум деп бир бооруңа бастың ырас, окшотпой Кытайдан келдиң деп жыланга да. Абайлап айтышпасаң, бул Мамбетиң, билесиң, башыңа да чыгар, бала. Жеңилип калууң, байке, бүгүн мүмкүн. Жеңилдик бербесе эгер Кудай гана. Эй, бале, баракелде, баракелде. Айтыштан, иним, мен эмесмин, дарман жок. Эстекемдиң эстесең, көңүлдө сөзүң калган жок. Алып кет, алып кет, иним байгене, ошол сен жеңип кетсең, арман жок. Ал эми эстекемдин ырлары чагылдуу далай тоо жарган, боуң ашыкемдин ырларың аралап далай жоо жарган. Канчалаган ырдаса, Мамбетим ырды козалган. Алмадай кезден мен дагы эстекемдин керемет ошол ырлары менен узангамын. Эй, бале. Мисалы мындай ыр бар: чепкеним узун боюмдан, чертмегим түшпөй колумдан, чегинен чыгаң элекмин, чештөбөң арал тобумдан, эргейген кара баламын, энемдин калбай соңунан. Ээрчитип апам ырдататтан, эл болсо 5-10 чогулган, ансыздан апам калтырбай тартиспи же бир оюндан деген ырың атамдын дээримең өнөр кут берген. Алып келип апам угузчу, таап келип аны бут жерден, ал ырларын укканга аян көргөм, түш көргөм, акындыкка бет келип айтышка минтип туш келгем. Ар бир сабың атамдын менин акындыгыма ыңык берген, ыр өмүрүң атамдын менин ырчылыгыма ашык берген. Эй, бале, баракелде. Ал эми башыңа Кудай берсе эгер, беттегенге жетпес ким. 5-майда туулгам деп эстекем туулган күнүн дегдеттиң. Эстекем ашыкемдей болом деп момунчаң элди көксөттүң. Жаш кезде мендей болгон чыгар деп төрдөгү рай апама карачы, жаштык кезин эстеттиң. Буюрса толосуң, иним, толосуң, толгон акындын баарын согосуң. Момунчаң элге келгенде эл деп жашың коросуң. Рай апам буюрса өзүңө берсе батасың, так элең эстекемдей болосуң. Эй, бале. Сөз айттың, сөзің кайра жегишкендей, жегискендей, толкудуң турат, байке, деңиздердей. Апаларды биз кантип ардактайбыз, таманынын астына бейиш бербей. Раяң апам, эй, балаңды бир эмизсеңчи, Алмамбет келгенден эмискендей. Эй, бале. Ой, апаң алсаңчы мени, Раяң апа, бала кылып, кызматыңа жарайын сага жүрүп. Ар дайым эстекемдей болсо экен деп, сиз тамага койсоңуз бата кылып. Сөздөрүмдү талдасам адал бекен, бул да сөз сизге жагар, апа. Кадам бекен, энекебиз, эй, эмиссе кайра чиркин, эстебес жаралса эмне жаман бекен. Эй, бале. Балдарың апасы сайгата көрдү, Раян апам ичинен бата берди. Мен дагы Кытай жактан келген уулмун, ал кытайлар биздерди баса берди. Ата менен алыста калып калды, баласын күндөн издеп жата берди. Өзүңдү көргөн кезден, Раян апа, көргөндөй болуп калдым ай, апа кемдиңи. Эй, бале, баракелде. Кетти дебе бул баланың айтыш кылбай, жылалбаймын эл муңун айтып тынбай. Кытай жакта кандаштар кор болууда, башка элдин саясаты жанчып турмай. Алар бул жака келе алышпайт, жан алышпайт. Же жумуш жок, барып келип кайтып турмай. Биздин колдон келгени ушул экен, элдин муңун сахнадан айтып турмай. 30 жылдан алты жоң алмашты да, кайсы бириң элимди берди деп айтып турдай. Кытайлык кыргыздарды бул жакка алып келер күн келсе экен, бирөөлөрдүн элинде байкуш кылбай. Эй, бале, баракелде, баракелде. Чоң рахмат, чоң рахмат, акындар, Кубат, чоң рахмат.